ассалому алейкум достор адам өлүмүнө алып келе турган төртүнчү орунда турчу оору пневмония деп аталат билесиздер бул өпкөнүн сезгенүүсү эгерде биз өпкөбүздү бекемдей турган болсок ушул оору менен ооруп калуу мүмкүнчүлүгүбүз азаят жана дагы өмүрүбүздүн дагы узун болушуна өбөлгө түзгөн болобуз мен сиздерге азыр беш түрдүү азыкты санап өтөм алар үйүңүздөрдө турса дайым колдонуп турсаңыздар өпкөңүздөр бүтүндөй организмиңиздер бекем болот иммунитетиңиздер дагы жакшы болот биринчиси имбирь ал өпкөнү ушунчалык жакшы тазалап берет андыктан күн сайын колдонсоңуздар дагы өтө жакшы болот экинчи орунда чеснок турат чеснок дагы бир гана өпкө үчүн эмес боорубуз үчүн бүтүндөй денебиз үчүн өтө пайдалуу микробдорду өлтүрөт токсиндерди жоготот андыктан күнүнө эки үч тиш болсо дагы чеснок жеп туруңуздар бирок ашказан ооругандар бир аз этиятташыш керек брокколи дагы өпкө үчүн өтө пайдалуу андыктан сөзсүз түрдө брокколи дагы жеп туруңуздар алма дагы өпкөбүз үчүн деги эле бүт организмибиз үчүн өтө пайдалуу микроэлементтерге витаминдерге бай азык күнүнө бир даанадан алма айрыкча көк алма жесек өтө пайдалуу болот анан дагы грек жаңгагы эгерде биз өпкөбүз кандайдыр бир сезгенүүдөн кийин калыбына келе албай аткан болсо күнүнө төрт беш даанадан ушул грек жаңагын жеп турсак өтө жакшы болот саналуу өткөн азыктар бир гана өпкө үчүн эмес бүтүндөй организмибиз үчүн өтө пайдалуу андыктан ар дайым колдонгону аракет кылыңыздар анан биринчи душманы номер один өпкө үчүн албетте бул тамеки андыктан мүмкүн болушунча бул жаман адаттан кутулганы аракет кылайлы анан тамеки бир гана өпкө үчүн эмес бүтүндөй организмибиз үчүн айрыкча диабет менен жабыркагандар үчүн өтө зыяндуу өтө коркунучтуу андыктан мындан кутулалы албетте өпкөгө кыймыл аракети канчалык жакшы болсо адамдын ошончолук жагымдуу болот адыктан күн сайын активдүү болуп мүмкүнчүлүк болсо анча мынча спорт менен машыгып болбосо көнүгүүлөрдү жасап турган дагы өтө жакшы көбүрөөк бассаңыз дагы өпкөгө ошончолук жакшы жардам берген болосуз анан дагы күнүнө бир эки мүнөт болсо дагы терең терең дем алып койсоңуз өпкөнүн аба жетпеген клеткаларына чейин аба жетип ошол жерден жакшыраак зат алмашуу газ алмашуу ошончолук жакшыраак болот андыктан ушул нерсени дагы аткарып коюңуздар өпкөбизге керек аны жакшы сактоо керек анан акыркы дагы бир сунушум баардык мезгилде өзүнө ылайык келген кийимдерди кийиш керек дегеним суукта жылуу жүрүш керек азыр жаз болгону менен баары бир өтө ысып кете элек андыктан чечинүүгө өтө жалаң жүрүүгө бир аз шашпаңыздар ошондо өпкөңүздөр сиздерге рахмат айтып сиздерге жакшы кызмат кылып берет